Баарыдай родной ташыган, ыр сүйгөн элбиздой башынан. Манасың бийик туу чоко, мактанчың бүтпөс казынам. Алмашкыс сөзүң алтынга, акындар өткөн калкымда өлбөс өчпөс түбөлүк, алардын өнөрү калдың артында. Токтогул менен Эшмамбет толкуган кыргыздай шаң экен, ар бир сабың ырынын агарып аткандай таң экен. Шимирсем окум кандырган шириндигидой бал экен, жергениндей бүтпөс ыр теңи жоктоо бар экен. Акындын багын ачпаган андагы замандой тар экен. Тарыхта калдың, ырлары тоголок болду баркынын, бабалардын сөздөрү байлыгы болдудой калкынын. Ирети менен төгүшүп тиргеген сөздүн алтынын, Алымкул болуп Усмонкул, акындар сөздүн чебери. Ар кимисин мекени атак даңккодой бөлөдү, бакка окшойт болбос кылымда булардын баа жеткис тунук өнөрү. Ырларын сүйгөн жашкары кечең Ысмайыл Токтоналынын бузбастан сактап келишти булар ырчылыктын дой калыбын. Баарысы тегиз ир келген булбулдар экен бир келген асылдарды укса калың эл жаз келгенсип кубанган, жайнатып кооз гүл берген. Арадан бөлдүң аларды ажалдын суук ызгары, ал жетпейт экен өлүмгө, ал каршы экен өмүргө. Амал жок, жүрөк сыздады. 30 жыл ой берсең эми аларга өз өмүрүнөн тышкары. Келе албай калдың, акындар кең пейил күткөн чогула, кайгырабыз дагы эле кайрандардын жогуна. 200 ой жашыңа чыгармак булардын элинин койсоң оюна. Аталар өткөн кезде дүйнөдөн айрымдар мынтиптой сүйлөгөн: ким чертет эми комузду, кара молдоң Ыбырай, кайран атай черткендей? Ким төгөт эми ырларды, Алымкул, Осмонкул, акындар эрбиктой төккөндөй? Булар бөлүнгөн кезден арадан өксөрө түштү кыргыз эл, бийик тоо кулап кеткендей. Бирок эзелтен айткан жакшы кеп: эл эрмексиздой калбаган, адам бир эле жашайт деп айткан сөзгө мен таң калам. Жаштарың изин улантып жалпыга жайсаң ырларын, аталар жаралганы да кайрадан. Аталар ордун баскын деп, ак эмгек андан тапкын деп, калбаган жетет кадырга, таамай сөзгөнүн ачкын деп айтканы мага дем.